Зарылбек Рысалиев жогорку кеңештин депутаты болду. Кечээ борбордук шайлоо комиссиясынын жыйынындагы чечими менен Республика Атажурт партиясынын жогорку кеңештеги депутаты Нургазы Нишанов кыргыз жылуулук энергия мамлекеттик ишканасынын директору болуп жаңы кызматка дайындалгандыгына байланыштуу мандатын тапшырып, анын ордуна Зарылбек Рысалиев жогорку кеңештин депутаты болду. Ага мандат жана төш белгини БШКнын төрайымы Нуржаны Шайылдабекова тапшырды. Буга чейин Зарылбек Рысалиев ички иштер министри кызматын аркалаган. Таласта дайынсыз болуп жаткан чабандар табылды. Бул туурасында бүгүн өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. Дайынсыз болуп жаткан чабандар кечээ күнү саат 6:30 чамасында Чаткал районунун Чакмак суу айылына түшүп, айылга жакын жерге чатырын тигип жайгашкан. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин куткаруучулары тамак аш жана керектүү азыктарды түнкү саат 11:00 жеткирип барган. Чабандарды куткаруу аракеттери дагы деле улантылууда. Эске сала кетсек, буга чейин Бакайата районунун Акназар айыл аймагынын чабандары 30-сентябрь күнү Күмүштак ашуусунда кар көп жааганына байланыштуу 3 короо кой жана 3 үйүр жылкысы менен ашуудан өтө албай калышкан. Ошто Lexus унаасынын ичиндеги 12 жаштагы кыз менен бирге урдаган адам кармалды. Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын патрулдук милиция бөлүмү кабарлагандай, окуя кечээ күнү саат 3:00 чамасында болгон. Ош шаарынын тургуну Гүлсара аттуу айым Алиев көчөсүнө унаасын токтотуп, өзү торт сатуучу дүкөнгө кирип кеткен. Дүкөндөн чыгып унаасын таппай калып, милиция кызматкерлерине кайрылган. Унаанын ичинде 12 жаштагы кызы бар экендиги да айтылган. Ошол замат шаарда патрулчулар ыкчам аракеттерди көрүп, издөө иштери башталган. Унааны урдап качкан адам шаардын Алиев жана Абдыкадыров көчөлөрүнүн кесилишинде колго түшкөн. Кылмышка шектүү 31 жаштагы жаран экендиги аныкталды. Айдоочунун 12 жаштагы кызы жабыркаган эмес. Сапар Исаков ушул жылдын 9 айындагы бюджеттин аткарылышы боюнча жыйын өткөрдү. Жыйында финансы министринин орун басары Алмаз Бакетаев, бажы кызматынын төрагасы Азамат Сулайманов жана мамлекеттик салык кызматынын төрагасынын орун басары Кубанычбек Кумашев 2017 жылдын январь-сентябрь айларында республикалык бюджетке түшкөн каражаттар бул 102% түзгөндүгүн билдиришти. 2016 жылдын ушул мезгилине салыштырмалуу ресурстар 11.6% өскөн. Өкмөт башчысы Сапар Исаков министрликтер менен ведомстволордун жетекчилеринен октябрь айына карата бюджеттин пландалган бөлүгүн өз убагында аткарууну тапшырды. Москвадагы диний мектепте мугалим окуучуну тиштеп алды. 6 жашар окуучу мугалим эжесине аны үйгө кое берүүнү суранган. Кайрылуу канааттандырылбай койгондон кийин бала мугалимди көздөй радиаторду ыргыткан. Буга жооп катары окутуучу бийбашты бир нече жолу тиштеп салган. Ата-эне милицияга арызы менен кайрылып учурда териштирүү иштери жүрүүдө. Интернет сайттарынан алынган маалыматтардын маани маңызына Оштубу телеканалы жооп бербейт.